Мерседес мынакей, астында качып койгон экен. Рекс 2012, автомат, 3,4 объем, расход топлива 18 экен, бензин. 554 12 31 78, 22 000 доллар дейт. Бул пассажирский Спринтер да. Дөңгөлөктөрү жакшы абалда, жасаган, Кыргызстан номери. 22 000 долларга берем дейт. Двухскат. Мына асты кичине, асты жагынан караганда арт жагы жакшыраак да экен да. Мынакей, кирип келгенде эле бул жагында телевизор бар экен килтеген. Мынакей, бул жагында канча сиденья? Бир, эки, үч, төрт, беш, 10, 14, 17, 18, 19, 20дай место бар экен, 20 место бар экен. Мынакей, арт жагы уютный экен да, комфорт экен кичине. Бул жагы мындай бош экен. Мынакей, артыңкы сиденьялардан бул жагы кененирээк экен. Бул жака көбүрөөк жүк салса болчудай. Дополнительный дагы мынакей эмелер бар, жүк коюучу жайлары. Двухскат, Кыргызстан номери, Мерседес. Маалымат кагазы Мерседес Бенз 2006-жылкы экен, механика, 2,2 объем, 16 000 доллар дейт. 704 70 80 89 экен. Мынакей, азыр ичин дагы тартып көрсөтөбүз. Чирик эмес, баягы краска. Мынакей, арт жагынан азыр ичин тартып көрсөтөбүз. Бул односкат экен да, односкат. Ачылбайбы? Мынакей, арткы эшигин дагы ачты, алды жагынан эле ачылат экен автоматический. Мынакей, ичи, пассажирский жагы, сиденьялары, мына көрүп турасыздар, сиденьялары жакшы абалда экен. Үстүндөгү атайын дагы жүк коюучу жагы да бар экен. Мынакей, телевизор дагы бар экен ичинде. Мынакей, асты жагы монитор да иштейт. Астында үч место, бул жагында бир, эки, үч, төрт, беш, 10, 12, 13, 14 место экен, 18 место экен. Азыркы учурда номерине чаласыздар. Кийинки Мерседес Спринтер, номерин алып койгон экен, ээсинен сурайсыздар чалып. Мерседес Бенз дейт, 313 дейт, две турбины, 259 000 пробег, родной пробег, 2009-жылкы, механика, 2,2 экен объем, 10 литр дейт, высокая крыша, кондер дейт, 19 место экен, в отличном состоянии, все родное дейт. 20 000 доллар. 700 222 212, 19 место экен, 20 000 доллар сурап жатат. Односкат, односкат. Ээси жанында жок. Көрүнүшү жакшы, жакшы сыртынан. Европейский номер экен бул, европейский номер. Кийинки пассажирский Спринтер, мына көрүп турасыздар, Мерседес, Кыргызстан номери, Рекс, продаю. Год выпуска 2016 экен, объем двигателя 2,7, расход топлива, коробка механика, механика экен. Цена 27 000 доллар дейт. Тел 707 98 73 98 экен. 27 000 доллар деп жазып коюптур. Мынакей, көрүп турасыздар, макси база экен. Сырткы көрүнүшү жакшы, култан экен. Ичин тартайын десем, мынакей, односкат. Односкат экен да бул.